Кыргыз баласы үчүн болсо үй жашай турган үйү да. Мурун илгертемеге келаткан бул үй кадимкиде. Союз мезгилинде. Бул кыргыз үйлөр калып калган да. Анан эми болгондо жанагы фабрикадан чыккан жасалгасы жок кара кийиз менен чабанский үйлөр эле болуп калган. Менин атам кыял бирикме кол өнөрчүлөрдүн. Союз кезинде эле барбарчы. Ошондо иштечи боз үй жасап. Таасири эми ошо атамдагы өз атасынан үйрөнүп калыптыр. Анан кийин улап өзү жасап, анан жоготпой кармап келиптир да. Кызыл тууда ошо биздин айылда бир эки эле киши жасачу, ошонун бирөө менин атам болчу. Жасалган үйлөрдү жок ал убакта. Баягы эл дагы көп кызыкчу эмес үйгө. Мен чоң атам кордоп койчу экен, ыяма казып коюшуп, анан ыямага баягы кыктарды муз алып толтуруп алышып, анан өрттөп күйгүзүп чоктонтуп, анан кийин ошого салып иштечү экен. Кийин анан кыкка көмүп иштеп калышты. А кыкка көмүп иштеп калганда мен өзүм да иштедим кыкка көмүп. Баягы кашарлардан колхоздун малын койлордун кыгын чогултуп келип, аны ачытып суу куюп, анан кийин ошого салып, анан жаштык иштеп калдык. Анан кийин баягы союз тарап колхоз жоюлуп мал жоголгондон кийин эмне менен жебеш керек, анан пар жасап чыктык. Пар менен иштей баштадык. Азыр жасалган боз үйлөрдүн биз парга жасайбыз. Бул пардыкы пайдалуу жагы иштеген адамга ден соолугуна зыяны жок экен менин өзүм байкоошумча. А качество жагына таасири жок анын пардыкы. Жыгачты эметип калат, кичине бошураак кылып. Кыкка жасалган үй аябай бышыбый болот. Себеби баягы кыктагы өзүнө керектүү нерсенин баарын жыгач баягы сойлотуп салгандан кийин кыкка салып коюп бир 5-6 саат кыктын ичинде турат да примерно. Анан ошол убакта сиңирип алат экен жыгач. Анан кийин ошол бышыктыгы болот экен. Курт жолобойт дагы. Ошол жагы жакшы. Мен негизи сыймыктанам ушул боз үй менен ушул иштеп калганыбызга. Балдарыбыз дагы, кыздарыбыз дагы ушул өнөрдү улап келатышат бизден кийин. Ушуну калтырбай, өчүрбөй келатабыз. Ушу жолдошум дагы ушу канча жылдан бери ушул боз үй менен келатат. Эки жака барып ушуларды үйрөтүп, боз үй боюнча көптөгөн ушул жердеги айылдагылар келип үйрөнүп кетип атышат. Балдары үйрөндү, эми балдар жасап, балдар дагы башка бир балдарга ушу устат болуп аларга үйрөтүп жүрүшөт. Эми бул боз үйдү болсо өзүмдүн апам да иштүү киши, кайненем дагы ушу боз үйдү мен келген жылдары ушу боз үйдүн кийиздерин жасап коюптур. Ушу боз үй көтөрөбүз деп жетпеген кийиздерди жасадык, даярдап анан ушул боз үйдү көтөрдүк. Бул эми бул биз бул ишти боз үй боюнча 95-жылы баштаганбыз. Ушул Англиядан бир ушу музейге коебуз деп кол өнөрчүлөрдү ушу изилдеп жүргөн Динара Чочунбаева ушул айылга келип кол өнөрчүлөрдү издеп тандап бир 3-4 кишиникине барып анан ушу бизге келип анан бизге заказ берген. Анан Англияга бул боз үйдү накта кылып жасадык да. Алар айтышты ушу накта кыргызча болсун деп. Анан боочуларынын баардыгы тең ийрилген, жиптен ийрилген, колго ийрип анан ошондон боек эмелердин баарын тең колго согуп кийиздерин дагы колго жасап баардыгы ышыгыса натуральный болгон да. Жыгачтары дагы мисалы үчүн азыр жыгачтарды деген краска менен боесок, биз ал кезде ушу мен өз колум менен сырдап бердим койдун канына тиги жошоону аралаштырганда баягы кетпей көпкө чейин сакталып турат экен да. Анын үстүнө курт да түшпөйт дейт. Ал ошол жошоонун өзүн сыйпаганда бирок жукма болуп калат экен. Ошондуктан тиги илгеркилер ушу канын кошуп жасачу экен. Анан биз дагы ошо аталарыбыздан апаларыбыздан угуп ошондой жасадык да. Бул жыгачты тандай билиш керек да негизи уста жасап атканды. Квадрат эле жыгач болсо эле тал болсо эле анын баары жарай бербейт да. Талдын түрлөрү көп, анын кайсынысы жарайт ошону билип анан бышкан убагын билип жыгачтын ошого жараша менен иштелет. Кээ бирөөбүз жыгач шалекте колго тийген талдар менен жасайбыз. Анан кийин ага жана курт бат түшөт, анан сынма болот, качествосу жок болот да. Торгоз деп айтылып калган себеби
Керегенин көздөрү бол клеткаларда жешрак болот. Анан ууктар жеш турат. Бул төргөз кышкы үй болгон экен. Илгери бая там үйлөр жок. Анан боз үй менен кыштап чыгып, анан ошондо эки кат кийиз жабыл. Бая кар жааганда кар көтөрүмдүү болсун деп ууктар жеш болуп ошончунан төргөз. А желгөз дегенибиз бул жай күй экен. Жайлоого көчүп конгондо жеңилирээк болуш үчүн керегенин көздөрү кененирээк болот. Анан кийин баягы ууктун саны аз болот, канча жүк жеңилдейт. Анан ошого жараша анан кийин баягы көчүп конгонго ылайыктап анан жасалчу экен. Анан кийин баягы торгөз, желгөздүн экөөнүн ортосунан үй чыгарып, анан ошону менен кетти. Орто көз бул азыркы үйлөр ошондой кетет. Биз тал менен иштейбиз да. Биз көпчүлүгү турпан тал менен, ак тал, сары тал, жапан талдар менен иштейбиз. А бирки кара тал, көк тал, сөгөт деп коебуз, ошолор менен иштебейбиз. Алардан жасаса да болот, бирок качествосу жок. Кийинки алган кишилерге дагы убал, мындайча айтканда, бир жыл урунат, эки жыл урунат, анан анан курт жесе, жасынып калса ал болбойт да. Үй жакшы жасалса түндүккө чыгып кетет, баягы бир эки уук менен басып кетет өйдө чыгып, ылдый түшүп кетет, ар кандай эле да. Баягы ошон үчүн жанагы бышкыча салган үйлөр жана торгөз деп айтылат. Жанагынча салмактагы кийизди, кышында жанагынча калың карды көтөрүп аткан ойлоп көрбөйсүңөрбү? Анан кийин канча тоннаны көтөрөт? Кээде бул там үйдүн шыйпырды эле көтөрө албайсың калатпы? Ах, караганда боз үй ошончо салмакты көтөрүш деле оңой эмес да. Бышык болуш үчүн боз үйдү кийизин колго жасаш керек. Мисалы үчүн азыркы жасап атышат, бирок алар деген ортосуна кара жүн салбайтын. Мурун биздин апаларыбыз ушундай бышыктап жасачу экен, тиги кара жүндү ортосуна салышчу экен. Биз азыр ушул методду колдонобуз да, астыңкы бетине ак салабыз, ортосуна кара жүн салабыз, анан кайра ак жүн салабыз. Мына ошондо абдан бышык болот экен. Жылчык да болбойт. Бышык болуп бир жакшы урунса, бир 10-15 жыл жакшы урунулат да, жакшы сактап, жакшы эме кылса. Аны бул чечкенден кийин күбөдөн сакташ керек. Арасына баягы күбөгө каршы дары дармектерди арасына аралаштырып уруп, анан сактайбыз ошо кышында бир өзүнчө бир жерге коюп, жаан чачын тийбегендей кылып. Анан биз бир мисал үчүн бир үзүккө бир 14-15 килодон салабыз үзүктүн өзүн эле. Туурдукка бир 11-12 килодон салабыз. Баягы бышык болуш үчүн, жаан чачын кирбеш үчүн. Анан бул өрмөктөрдү дагы колдон келсе колго ирилген жиптен жасалган жакшы болот да. Себеби алар бекем кармайт. Бекем да болот, бышык да болот. Азыркы учурда көпчүлүгү синтетика болуп калды. Эми жарымы синтетика, көпчүлүк эмеси. Анан алар болсо баягы чоюлма болуп бошоп кетет да. Боз үйдү бекем кармап туруш үчүн ушундай бышык колдон ийрилген жиптер жакшы, бекем кармайт, жылмышып кетпегендей кылып. Сырткысын аркандан ишкен жакшы болот. Көпчүлүгү бул жүндөн болсо кичине эме болуп кетет, жүн бошотуп ийет. Топоздун кылынан ишиш керек да, колдон келсе топоздун кылынан ишкен жакшы. Жээктерин, ууктун боолорун, сырткы боолорду ошо кылдан жасаган жакшы да, бекемдеп. Ички жасалганлар болсо ошо термелерди баягы колго өзүбүз куруп алып өзүбүз теребиз. Бул боз үйдү жасаш бир кишинин колунан келбейт. Ошон үчүн бир 5-6 киши иштейбиз. Бирөөбүз чачысын согобуз, бирөөбүз жабык башын жөрмөйбүз. Ошо аларды жасап алып колго жасайбыз өзүбүз дагы. Анан аларды өзүбүз колго боебуз, өзүбүз бычабыз, өзүбүз ийлип алып ошо кармайбыз. Бирөөбүз чийди кармайбыз. Ошентип ушул боз үйдү көтөрөбүз. Чогуу чаран бир кишинин колуна жасаш үчүн ал бир киши бир жыл, эки жылды араң көтөрөт. Ошондуктан биз 5-6 мындай 10 киши менен иштешебиз. Өзүбүздүн иштей турган аялдарыбыз бар, өзүбүздүн бир топ болуп иштеп жүрөбүз. Баягы боз үйдүн ичине тегерек шырдактар жасалып калды. Ошол тегерек шырдактарды жасап жүрөбүз. Себеби беркинде шырдак салганда баягы ыңгайсыз боло эле 4-5 шырдак салынып калат экен. Анан бул тегерек шырдак салып койсо жакшынакай көрүнүп, баягы ирээти менен жакшы болуп калат экен. Көпчүлүк азыр ушундай тегерек шырдакка өттүк да, ушу боз үйдүн ичине. Азыр дагы ушундай шырдакчаларды көп алышат. Көпчүлүгү ак карадан ушундай өңдөрү мына боелбогондорду алышат. Биз дагы ушул аракет кылып атабыз, ушу боелбогон накта таза натуральный ушу өңдөрдөн жасаганга.
Барын қолынан іштеген қиыншылық болады екен. Анна ақырындағынан кейін машинка алды жүнтеткен. Анан кейін ез жасаған машине, олам тепкілеп жасағанға, олам балдар шақсан, балдар шыдавай. Кешуі күші жоқ болып қылады екен. Анан қойдағынан кейін ез тепкілеген машине жасадық. Ошан төл ақырынан барлы бордорына келді. Савалған жүнгі арағында, тұтылған жүнменен жасалған кейіздің айырмасы олады кен. Тұтылған жүнменен жасалған кейіз сұлы түшеді кен. Тепкілеген машина болса, анда да айырма бар. Машинеден шыққан кейіз дағы сұлы түшеді, бұшық болады. Бұттан көп өзгөчәлігі бар. Негізі бұл көпті қоғыз чылғы тәрі. Үйдің теріс кетеді, бұшығырақ болады, топылты қолданады. Суға жүйтесің теріні. Жүйтіп тұру, анан тілеу алып, жүке қылып баяғы, чақтап. Анан кейін көктөйіс. Анан кейін көктөйінде баяғы көктөйіп құрғағаннан кейін мықтан бек қармайды бұл. Қатып қалып, да шықпайды мұн, чеш албайсың айра. Ачеш үшін анан ұлық суға салып, жүйті анан чешесің. Ансы чеш албайсың. А қайш жарабайды, қайш уже иіленіп, жұмшарған емеді ал. Кішіне мәселе чешіліп кетеді ал. Чейдің мақсаты бұл деген бір шетте формасын армайды, екінші шеттісі баяғы құрт құмырсқа, жылан, баққа кірбеш үшін керегенің астында сойылып, ошонын саптайды кені. Таңнан үйренген сияқты мен екі ұлым бар. Екі ұлымда мен емне іштесім, кішінекі кезінен қармалашып, ошо емет ішіп жүріш өлі, аларды үйренді. Аннан сыртқары бір топалдарды оқытып шығардық, қандай жасалады, қандай ұлат, жығашты егенде. Бұл егеуіні мато деп қойғасып біз. Оша матоны қайсы жерің қандай мата ашық керек, ер жығаштыған түзөш керек, қанша емеде қойыш керек, анын бары ақырындап, күнде қармалашып атышып, анан айтасың, оқытасың, анан ошын түрлі қазір балалар іштейді. Венгрияға бардым, алар өзлері келіп, ұсталардан таңдап жүріп алып кетті. Венгрияға барып, Европадан 4-5 мамлекетінен келішті чоғырш, анан ошыларға бозы қантып жасу, қанты өмет үшін үйреттігі оқытып. Біз өзіміз боз үйді негіз айбай балайыз да. Ұшы өтігі келеткен ерсені біз қалтырғыз келбейді. Біздің балдарғыздағы ұшыл боз үйді олантып кетсе деп ойлайыз да. Бізден кейін ұшы балдарға өткөріп, балдар болса балдарына өткөріп біріп. Қанча жылдан бері ұшы боз үй жасалып келеттатын, ұшы боз үйді жашап келішкен біздің ата-бабалар ұшындықтан біз бұл боз үйді абдан сыймықтаны менен балайыз, барқтайыз. Аталарыздың қолы тиген, апаларыздың қолы тиген, ұшылардың емгегін талаға кетірбей, сақтағанға әрекет қыласыз.